Президент Садыр Жапаров жамааттык коопсуздук келишими уюмуна мүчө мамлекеттердин бири экинчисине аскердик агрессия көрсөтсө, ага ыкчам чара көрүү механизмдерин иштеп чыгууну сунуш кылды. Укрепление доверия в районе границ для обеспечения внутренней безопасности и взаимопонимания между государствами, членами ОДКБ. Ал Душанбеде Ооганстандагы жаңы бийлик менен диалог куруу зарылдыгын айтып, кыргыз-тажик чек арасындагы кырдаалга да токтолду. Бишкектин сунуштары канчалык жүйөлүү? Ооган-тажик чек арасында өзгөчө көңүл буруп жаткан учурда аймактык аскердик уюм Кыргызстандын билдирүүлөрүнө кулак салабы? Алдыда биз жана дүйнө программасында жамааттык коопсуздук келишим уюмунун жана Шанхай кызматташтык уюмунун 16-17 сентябрь күндөрү Душанбеде өткөн саммиттерине катышкан Кыргызстандын коопсуздук кеңешинин төрагасынын орун басары Талатбек Масадыков менен маектешебиз. Саламатсызбы, Талатбек мырза? Саламатсызбы. Алгач Душанбеде өткөн саммиттердин жыйынтыгын талдасак, жамааттык коопсуздук келишими уюмунун өткөн аптадагы саммитинде президент Садыр Жапаров Ооганстандан тышкары бир катар маселелерге токтолбодубу? Анын ичинде ушул ЖККДГда мүчө мамлекеттердин бири экинчисине куралды кол салган учурда уюмдун алкагында кандайдыр бир ыкчам чара көрүү жана чечим кабыл алуу механизмдерин иштеп чыгуу демилгесин көтөрдү. ЖККДГда бул багытта кандай механизмдер керек, Талатбек мырза? Жана мындай сунуш уюмга кирген мамлекеттер үчүн канчалык маанилүү? Эми ЖККДГ жамааттык коопсуздук келишими уюму түзүлгөндөн баштап мындай нерселер болгон эмес да. Анткени ОДКБ түзүлгөнү бул бир тараптуу бир максатта ушул тышкы ушул ОДКБге кирбеген мамлекеттердин сырткары жагынан агрессия болсо же болбосо коопсуздук маселелери көтөрүлсө ошондо ОДКБнын ыкчам күчтөрү бириккен ыкчам күчтөрү да мындай аларга жооп бергенге даярдык катарында түзүлгөн дагы ички документтердин көпчүлүгү ошол маселени гана камтыган. Анан кийин тилекке каршы ошол Советтер Союзу ыдырагандан бери бүгүнкү күнгө чейин бир нече ушундай окуялар өтүп кетти да. Анткени мисалы 2000-жылы Ооганстан тарабынан мужахидиндер же болбосо жанагы ИДУ тарабынан террористтер кирип келгенде дагы жардам сураганда бир аз ОДКБнын даярдык эмеси көрүлгөн да ошондо. Анан кийин экинчи мисал катарында кээ бирөө бүгүнкү күнгө чейин талкуулап атат, бул Тоолук Карабах маселеси боюнча мына согуш болгондо Армения кайрылды эле, анан кийин ОДКБ жардам берген эмес деп да. Анан кийин эң өкүнүчтүүсү ушул жылы 2021-жылы быйыл апрель айынын аягында Таджикстан менен Кыргызстандын арасында чек арада Баткен областында ушундай өкүнүчтүү окуя өтүп кетти. Ошондо дагы ОДКБ дал ошол күнү окуя башталган күнү ОДКБнын коопсуздук ОДКБ мүчө болгон ОДКБге мүчө болгон мамлекеттеринин коопсуздук кеңештеринин катчыларынын жыйыны болуп аткан маалда ушундай окуя болуп кетти. Ага дагы ОДКБ көңүл бура алган жок, орду менен жана тез мындай өз маалында да ошондой мисалдар болуп кетсе кийин келечекте ошого карата биздин президент Садыр Жапаров мырзанын атынан өзүнө садырмада Жапаров мырза сунуштарын өз сүйлөгөн сөзүндө айтты да. Ошондуктан мен ойлоп атам, бул нерсе туура айтылган. Анткени ОДКБ өзүнүн арасындагы жанагы устав дейт, өзүнүн жанагы иштей турган эрежелери бар, ошолорду сөзсүз карап чыгыш керек да. Ошондуктан президенттин айткан сөзү жана сунуштары туура деп эсептейбиз. Сиз айткандай, кайсы бир деңгээлде ушул Орусиядагы
Мисалы, Станислав Причин сыяктуу айрым саясаттануучулар жана изилдөөчүлөр уюм биринчи кезекте сырткы коркунучтарга каршы туруу үчүн түзүлгөнүн айтып жатышат. Анан алардын айрымдары кайсыр деген эле Кыргызстандын соңку Душанбеде билдирген ошо билдирүүсүн сындагандай болушту. Биринчи кезекте чет өлкөдөн келген коркунучтарга бул уюм каршы турат дегендей. Анан сиз да белгилеп кеткендей, ички маселелерди чечүү тууралуу демилгелер жамааттык коопсуздук келишими уюмунда буга чейин дагы башка мүчө өлкөлөр тарабынан көтөрүлбөдү эле. Мисалы, сиз Арменияны айтып кеттиңиз, ушу Тоолу Карабах маселесине көңүл буруу демилгесин көтөргөн Ереван Кыргызстандагы 2010 жылдагы июнь окуялары маалында да бир жукукдан жардам күткөн эле, бирок бир толук бир майнап чыкканы андан кийин белгиленген эмес. Деги эле жукук азыр ушундай сунушту ишке ашырууга даярбы? Анткени буга чейинки тажрыйба көрсөтүп атат, мындай сунуштар сунуш бойдон калганын. Эми сурооңуз жакшы суроо. Мен ойлойм, эми жашоо турмуш да өзгөрүп атпайбы бүгүнкү күндө? Мамлекеттердин ичинде дагы турмуш өзгөрүп, бул региондо дагы биздин мамилебиз, мамлекеттер жанакы ЖККУ-га мүчө болгон мамлекеттердин арасында дагы. Ошондуктан ОДКБ дагы өзү өзгөрүш керек да. Анткени бул сунуштар президент атынан берилген сунуштардын баардыгы мен ойлойм орду бар деп. Анткени мурундан бери биздин мамлекеттер, мүчө болгон мамлекеттер ушундай окуяларга даярдыгын көрсөтпөй, көрсөтө албай, анан кийин ОДКБ өз убактысында жооп бере албагандыгы ошону далилдеп атат да. Мен ойлойм, сөзсүз ар кандай пикирлер бар болушу мүмкүн. Мисалы, жанагы сиз айтып кеткен Орусиянын эксперти Причин, же болбосо дагы бирөөлөр макул болгондор болушу мүмкүн. Бирок негизи айтканда мындай жашоо негизинде айтканда бул сөзсүз реалдуу түрдө бул келишимде бул сунуштарды сөзсүз талкуулап туруп албетте ОДКБ өзгөртүүлөрдү киргизиш керек да. Анткени ансыз болбойт. Кантип биз айта алабыз? Бул ОДКБ сырткы келген гана агрессияга же болбосо сырттан келген коркунучка гана жооп бере алат, анан кийин өз арабыздагы кокустан ар кандай окуялар чыгып кетсе аларга жооп бере албайт деп айтуу туура эмес да. Логикага эч бир жарабайт да. Ошондуктан мен ойлойм, эксперттерден көз карашы, эми эксперттерди өзүңөр билесиңер, ар кайсы мамлекеттерде эксперттер да бар, депутаттар да бар, ар бир адамдын өзүнүн пикири бар да. Кээ бирлер өкмөттүн позициясына байланышкан пикирлер бар, кээ бир пикирлер өз атынан айткан пикирлер бар да. Ошондуктан мен ойлойм, пикирлер ар кандай болушу мүмкүн. Ар бир адамдын ар бир позицияга биз урматтоо менен караш керек дагы, бирок бул сунуштарды сөзсүз талкуулап чечим кабыл алыш керек. Душанбедеги саммитте өзүңүз да болдуңуз, ошо Кыргызстан делегациясынын курамында. Президент Садыр Жапаров айткан бул сунуштарга башка өлкөлөрдүн лидерлери мындай ошол жыйын учурунда бир реакция берген жок, же комментарий берген жок. Деги эле Душанбедеги саммиттерде бул сунуш кандай кабыл алынды, байкай алдыңызбы? Мен ойлойм, эми мүчө болгон мамлекеттердин көбү эле түшүндү, туура түшүндү да. Албетте Тажикстандын бийлигине бир аз бул суроолор жана сунуштар алар да түшүнүп атат туура эле. Бирок албетте алардын өзүнүн саясий көз карашы бар. Балким алар ойлойт, ушул сунуштар акыркы болгон апрелдеги болгон окуяга гана байланыштуу деп да. Бул ал окуяга гана байланыштуу эмес, жалпысынан бул жашоо, реалдуу жашоо негизин караганда ошол өзгөрүүлөр болуш керек эле да. Анан кийин башка мамлекеттер дагы өз ойлорун айткан жок, кээ бирөө саясий позициясы бар, бирок жалпысынан айтканда биз эми ачык айтылбаса дагы, эч кимис ачык позициясын билдирбесе дагы арасында сүйлөшүп аттык. Албетте макул болгондор дагы бар, анан кийин макул болбой, балким макул болбогондугун айтпагандар дагы бар, кээ бирөө макул болуп туруп аны дагы айта албагандар дагы бар да. Ошондо эле өз арасында ар бир мамлекеттин өзүнүн көз карашы болуш керек, бирок жалпысынан мен ойлойм баардыгы эле туура түшүндү деп да. Анткени бул сунуштардын, бул биздин президенттин берген сунуштары эч бирөөнү бир аз айыптап, мынакей силер күнөөлүүсүңөр, булар момундай болду деген максат жок болчу. Жалпысынан ошо ОДКБнын иштөө эрежелери кандай болуп кетет, ошого биз даярдык көрүшүбүз деген максатта айтылган нерсе да.
Биз ушу Парижде иштеген тажикстандык саясаттануучу Парвиз Муладжанов менен дагы ушул Душанбеде айтылган сунуштар тууралуу маектешкен элек. Ал киши негизи буга чейин ушундай эле сунушту Тажикстан өзү дагы айтып келген. Анткени кезинде Өзбекстан ушул ЖККнын курамында болгон кезде эки өлкөнүн ортосунда чек ара маселелери чыкканда ушул демилгени Душанбе дагы көтөргөн. Андыктан мындай жалпысынан алганда бул маселе чоң бир маселе жаратпашы мүмкүн дегендей пикирин айтты. Дагы бир темага токтолуп кетсем, Талатбек мырза, мына ЖККнын Душанбедеги саммитинде президент Жапаров кыргыз тажик чек арасында чыңалуу сакталып жатканын, мындай жагдай кыргыз тарапты уюмга мүчө мамлекеттерди буга өзгөчө көңүл буруусуна басым жасоого милдеттендирип жатканын айтпадыбы? Анан деги эле азыр Кыргызстандын тактала элек чек ара аймактарында абал кандай жана президент Садыр Жапаровдун билдирүүсү ушу Кыргызстан, кыргыз тажик чек арасындагы маселелерди чечүүдө ЖККдан кандайдыр бир жардам күтөт дегенди билдирип жатабы? Эми Кыргызстан бүгүн чек аралаш болгон 4 мамлекет бар. Казакстан жана Кытай менен чек аралар аныкталган, чечилген маселе. Эки гана мамлекет менен дагы бир аз маселелер чечилилет. Бул Өзбекстан менен Тажикстан. Өзбекстан менен көбүнчө бул чек ара мындай талкууланып жазылбаса дагы, аныкталбаса дагы айырды анча чоң мындай өйдүлдөй боло турган маселелер азыраак да, анткени алар менен сүйлөшүү өз жолу менен өтүп баратат. Бирок Кыргызстандан болду, Кыргызстан Тажикстан маселеси боюнча эми жарымынан көбүрөөк чек ара аныкталган. Анан кийин бул жерде бир эки гана маселе да, эки вариант болуп атат да. Анткени көп жылдардан бери жалаң гана бүгүнкү биздин президент Жапаров эмес, мурдагы президенттер дагы сунуш киргизишип аракет кылышкан Тажикстан менен ушул маселени чечкенге. Бирок Тажикстандын бираз позициясы өзлөрүнүн саясий балким максаттарына негизделген позиция болуп атабы. Анткени жарымынан көп, ушу 900 километрден ашыгыраак чек ара бар экен Кыргызстан менен Тажикстандын ортосунда. Ошонун 500'дөн ашыгыраагы аныкталган, бирок 400'дөн тегерегиндеги чек ара ошол бүгүнкү күнгө чейин позициябыз бир аз башкача болуп атат да. Тажикстандын позициясы бул 1924-1927 жылдагы карталар негизинде ошону чечебиз деген сунуш киргизип атышат. Кыргызстандын позициясы болсо жок, 1991-жылдагы позиция менен чечсек туура болот деп. Анткени мурдагы Советтер Союзунун ичиндеги болгон союздук республикалардын баардыгы өз чек араларын 1991-жылы декабрь айында Казакстандын Алматы шаарындагы кол коюлган декларациянын негизинде аныкталган да. Ошондой сунушту Кыргызстан биздин тараптагы сунуштап атат. Эми мен ойлойм, Кудай кааласа позиция баары бир чечилет бир күнү. Анткени эми Орто Азиядагы бүт өзбектер дагы, тажиктер дагы, кыргыздар дагы, казак, түркмендер баардыгы бир тууган катарында кылымдар бою бирге жашап келишкен. Анан кийин ушул орчундуу маселе болсо дагы мен ойлойм бул тынчтык жолу менен туура чечим табылат деп да. Ошондо азыркы маалда эмне үчүн бул маселеге көңүл бурулган? Анткени Афганистандан келаткан коркунуч, Афганистандагы болгон окуялар албетте ушундай пикирге ойго түртөт да ар бир адамды, албетте мамлекеттерди дагы. Анан кийин биз мен жана айтып кеттим да, 2000-жылы ИДУ'нун террористтери киргенде, Кыргызстанга кирип келгенде, Тажикстан тарабынан кирип келген. Ошондо дагы эч бир чара колдонгон жок да, ЖКК тарабынан дагы жана кошуна мамлекеттер тарабынан дагы. Ошондуктан азыркы маалда жанакы маселе, чек ара маселеси да чечилди. Андан сырткары бул Афганистандын коркунуч маселеси чоңоюп баратат да. Ошондуктан биз бул маселени чечпесек бул дагы кошумча коркунуч катарында эсептелет да, Тажикстанга дагы, Кыргызстандагы. Ошондуктан бул маселеге көбүрөөк көңүл бурулсун деген сунуш болгон да. Бул маселени мен ойлойм
bari öbürünün çeçilet depte. Anan gün zanakı ökünüştü okuya ötkündön gün bir ek ayday, üç ayga jakın biraz mamile, iki mamleketin arasında, Tacikistan, Kırgızistan'ın arasında mamile biraz day jakşimes bolup attı da. Yani hazırkı mağalda men öyle hükümet başçıları o düşünü odak, elde o düşünü odak. O zaman bara bara mamile biraz boşop, biraz cilulanıp aratat da ayırda. Yani Sagdi oblasının başçısı da, gubernatörü, bizdeki Batken oblasının gubernatörü da bir neçe yolu, yolu kul, elder menen sülöşüp, o zaman hareketler hazır bol odak da. Ben öyle mesele dağı buyursa tınştık yolu menen sözsüz çekip gedettir. Çünkü Talatbek Mirza emi ушу Ооғонстандагы кырдаалга токтолсок, бул маселе ЖКК менен ШКУнун жыйындарынын өзөгүн түзбөдү. Жалпысынан чөлкөмдөгү мамлекеттер Ооғонстандагы реалдуулукту тааныгандай болду. Албетте Тажикстан өзүнүн бир катуу дейбиз бир талаптарын койду, инклюзивдүү өкмөт тууралуу. Анан Кыргызстандагы позициясын айтты. Дегеле Кыргызстандын учурдагы ушул Ооғонстандагы кырдаал боюнча толук позициясы кандай болуп жатат? Кандай бир пикирди карманып жатат? Кыргызстандын позициясы Ооғонстандагы жаңы бийликке карата азыркы маалда көпчүлүк мамлекеттердегидей эле. Анткени биздин кошуна мамлекеттер, мына Өзбекстан, Казакстан, Россия, Кытай бул региондогу мамлекеттер да, жана жалпы эл аралык коомдун чоң-чоң өнүккөн мамлекеттеринде көз карашы ошондой да. Мына эми жаңы бийлик келгени бул факт да, аны кабыл алыш керек. Жагабы жаңы өкмөт же жакпайбы ал экинчи маселе. Бирок биринчи маселе бийлик келип Афганистандын ичинде бүтүндөй азыр контролдоп бүт Афганистанды контролдоп жатат да. Анан кийин мамлекеттерге ошондой бийлик жагабы жакпайт деп аны алар менен мамиле түзбөгөн туура эмес деп эсептейбиз да. Анткени алар менен сөзсүз сүйлөш керек, сүйлөшүүлөр болуш керек. Биринчиден азыркы маалда өзгөчө экономика жагынан Ооғонстандын эли ушул тамагаш заттарга муктаж болуп атат да. Сөзсүз жанагы гуманитардык жардам керек болуп атат. Ошого жараша эл аралык коомдо тааныданы түшүнүп атат. ООН тарабынан ошол чаралар азыр алдын ала талкууланып, азыр ошол чаралар көрүлүп атат. Кыргызстан дагы айтты. Биздин президент өзүнүн сүйлөгөндө айтты, Кыргызстандагы даяр гуманитардык аз болсо дагы жардам көрсөткөнгө деп да. Анан кийин башка мамлекеттерге кайрылып айтты. Бирок бул мамлекеттерди тааныбайбыз же тааныбыз деген эми маселе кийинирээк чыгат. Азырынча алар таптакыр алар менен мамилени үзүп койбой сөзсүз сүйлөшүүнү жүргүзүш керек деп да. Анткени изоляцияга чыдап койсок анда таптакыр башка болуп кетиши мүмкүн. Анткени бу талибандардын режимин эстесек 90-жылдары келгенде үч гана мамлекет таанып калгандар тааныбай коюп эмне болуп кеткенин биз дагы билебиз дагы тарых катарында өз башыбыздан өткөргөнбүз. Ошондуктан азыркы маалда биздин позиция контакттар болуш керек, консультация өтүш керек. Аларды биз тааныйбыз расмий мамлекет катарында тааныбайбыз, бул экинчи маселе. Бирок биринчиден жанагы гуманитардык жардамды колдон келишинче аз болобу, көп болобу Ооган элине көрсөтүш керек, жардамды бериш керек. Экинчиден консультацияларды өткөрүп, сүйлөшүүлөрдү жүргүзүш керек. Анан кийин көрүш керек. Алардын жанагы берген убадалары аткарылабы же аткарылбайбы? Канчасы аткарылат, канчасы аткарылбайт? Анан кийин региондогу мамлекеттер, анткени эми ар кайсы мамлекеттин ичиндеги саясий өзгөрүүлөр болуп атканда мамлекеттер коңшу мамлекет болсо дагы кол салбайт өзлөрү да. Алар караштырып туруп анан кийин бир чара колдонуш керек дагы жолун табыш керек мамилени түзгөнгө да. Ошондуктан азыркы маалда биздин региондордогу биздин коңшу мамлекеттер ШОСко ОДКБге кирген мамлекеттер жалпы ушул региондогу араб мамлекеттери дагы баардыгы караштырып ушундай позицияда туруп атат да. Көбү кээ бир мамлекеттер мисалы тааныбайбыз деген мамлекеттер да. Бу талибандар кайта келди, бу аялдардын укугу, балдардын укугу, адамдардын укугу тепселип атат деп да. Бул биз катуураак позицияны кармайбыз деген дагы көз караштар бар. Бирок биз
Bizden Kırgızstan'dan göz karışı biz şaşpay, konsultasyonu cürgüzü kontaktar boluş gerek. Koldan gelişince humanitardık jardamdı beriş gerek tağı. Anan gen jalpı bardığı şu regionda o mamleketler birigip talkulap, anan gen bir çeşimge buyursa geliriz. Çölkümdögü, Borborazia çölkümdögü ülkelerin içinden Özbekistan jigerdüü türdü buga çeyin ile bir neçe jıl murda ile talepter menen bir baylanıştar bar ekenin, alardı misal Taşkentke çeyin konferensiyaga çakırganın belgilep jatpaybı. Anan siz şu kontaktar boluş kerek dediniz. Kırgızstan'da kandaydır bir şu sülöşüü hareketleri jürüp jatat dep aytsak bolobu? Emi bu özübüzdün ички маселе. Kontaktar Kırgızstan'da dağı bar dep aytsak bolot. Ankeni azırgağın emes. Murumdan beri Kırgızstan'dan öz jolu menen kontaktar bar bolçu, dağı süyleşüler bolçu. Ankeni jalangan Özbekistan emes. Orusiyanın da kontaktarı var. Alar Orusiyaga da gelip ketişti. Kıtay'dan kontaktarı var. Ayerge de barıp ketişti. Anakin bu batıştağı önükön mamleketlerin köpçülügünün kontaktarı var. Amerika'nın kıdağı, Norvegiya'nın kıdağı, Germaniya'nın kıdağı, çoğun mamleketler bardığına delegasyalar barıp getip alar mene süyleşip köpten berip kontaktar var. Jalangana bizdin Özbekistan, bizdin regiondogu bir neçe mamleket emes. Dünyada köpçülük mamleketler alar mene kontaktı köp jıldardan beri tüzüp alar mene süyleşip uşul tınçtık jol mene soğuş bütsök endegen hareketler alınmadı. Birok şunday okuya boldu. Azır emni Talibanlar birlikte geldi. Emni pozisyon biraz başkaça. Bu primeriyenye degen masale bu Afganistan'da iki taraf soğuşpay birigip tınçtık jol menen tınçtıkka gelsin degen emni söz büttü. Antkene Talibanlar birlikte geldi. Emni birlikte gelgen jaŋı birlik menen kanday kontak, kanday mamile tüzüş kerek bu gelecekteki bizdin Oğanistan маселесин өзүңүз жакшы билесиз. Бул өлкөдө дагы бир нече жолу болгонсуз. Негизи эле ошо Ооганстанда ушундай кырдаал боло турган болсо, мисалы, курчуй турган болсо, анын коркунучу кандай болот деген суроо көптөн бери ошо Борборазия чөлкөмүндө, постсоветтик чөлкөмдө талкууланып келбеди. Анан адис катарда сизден сурагым келип жатат. Ушул тапта мисалы талиптердин Ооганстанда, Ооганстандын бийлик башына келиши Borborazia'ga, anın içinde Kırgızstan'ga bir tüzdön tüz bir korkunuçu buluşu mümkün bu, bolso kanday, je bolboybu? Özdür aytkanday, özdür ubada berdi degendey. Korkunuç Kırgızstan'ga, Afganistan'dan gelip atkan korkunuç murumdan beri bar bolmuş. Bu murunku prezident, murunku biylik, Afganistan'dan prezidenti Ashraf Ghani, anangin andan murunkusu Hamid Karzai, oşol mahalda da korkunuç bar bolmuş. Birok soğuş anca gövmez bolçu da. Teröristik doktor uyumdar Pakistan, Afganistan yerlerinden ötüp arganday teröristik akciyalardı yazıp Afganistan'dan Afganistan kuraldı güçlerinin soğuşka. Oşol soğuş güçüp getir. Azırkı mağalda Talibanlar geldi. Emi Talibanlar 100% hükümetin içinde özlerinin Afganistan'ın içinde bu kırdaaldı, kontroldü alavı je jok bu. Oşondo da maksat. Anan kiyin alar azırınça uada berip atışat. Ankeni Afganistan hiç kaçan başka mamleketke karışı Afganistan'dın jerinen hiç kim kol salbayt dep de. Anan kiyin teröristik toptordu dagı biz Afganistan'dın jerinen aydap çıkabız, bu maseleni çeçebiz degen uadalar berilgen dagı, berilip jatat, azırkı maalda dagı. Birok aga sözsüz bu jalangan Afganistan emes, tegerekindeki mamleketlerin dagı bolup керек дагы, чарасы көрүнүш керек да. Ошондуктан мен ойлоп атам, коркунуч бар, коркунуч чоңоюп кетиши мүмкүн. Биз мисалы Афганистандын ичиндеги өзү граждандык согушка айланып кетсе, мисалы, эли кээ бир улуттарды биригип алып анан кийин жок биз тоотпойбуз бул бийликти кабыл албайбыз дегендер да. Ошондуктан ушул ар кандай позициялар, ар кандай мүмкүнчүлүктөр согушка айланып кетпесин деген максатта мен ойлойм кошуна мамлекеттер дагы, региондогу мамлекеттер дагы сөзсүз жардам бериш керек да. Талапбек мырза, бир дагы бир суроону
сурайын. Ооғансында Кырдаалдан улам, ооған тажик чекарасында чөлкөндө өзгөчө көңүл буруп жатпайбы? Мисалы, ЖККнын башкачысы дагы ушул мүчө мамлекеттердин ыкчам күчтөрүн заманбап аскерлик техника менен жабдыш керектигин айтты. Ушундай план жактырылганын белгиледи. Мүчө мамлекеттер анын ичинде Орусия дагы керек учурда Тажикстанга жардам беребиз деп айтты. Мындай жагдайда Кыргызстан бир кандайдыр жардам алышы мүмкүнбү? Кыргызстанга кандай жардам керек? Биздин президенттин айткан сөзүндө ошондой маселелерге көңүл бурулган. Айткан эми жалаң гана Афганистан менен Тажикстандын ортосундагы чегараны күчтөндүрбөй, Кыргызстан Тажикстан чегарасына жардам бериш керек деп. Анткени мурундан биз жана айтып кеткендей 2000-чи жылдары бу ИДУ'нун террористтик тобу ошол Тажикстан тарабынан кирген Кыргызстанга. Ошондон Кокустан мисалы ошол көрүнүп аткан азыркы чаралар жардам бербей Кокустан кээ бир топтор Тажикстан Афганистан чегарасынан өтүп кетип анан кийин тоолуу жерде өтө кыйын да анан кийин тоолуу жерлерден өтүп келип Кыргызстанга кирип калса экинчи рубеж катарында ошол кыргыз афган чегарасына дагы сөзсүз жардам берилиш керек деген сунуштар пикирлер айтылды. Мен ойлойм бул пикир туура пикир. Мен дагы ишенебиз ОДКБ мамлекеттери бирикип алып бул маселени да талкуулап сөзсүз бир чара колдонулат деп да. Ошо Ооганстан маселесин жыйынтыктай турган болсок, коңшу өлкөлөр бир топ сунуштарын айтышты. Кыргызстан сыяктуу эле мисалы Казакстан Алматыда ушу гуманитардык жардамдын бир хабын түзөлү дегенде айтты. Буга чейин Улуттук коопсуздук комитети ушу 500дөй ооган студенттерине бир виза берилерин билдирген эле, бирок ал маселе азыр кайсы стадияда экени так белгисиз. Деп эле ушу Кыргызстан ооган качкындарына болобу же Ооганстан маселесинде болобу дүйнө өлкөлөрү менен эл аралык коомчулук менен кандай кызматташа алат, кандай жардам бере алат, эмне кыла алат? Эми жанакы качкындар маселеси бир аз оорчундуу маселе болуп атат. Анткени Америка Кошмо Штаттары дагы батыш мамлекеттерде кайрылган Орто Азиядагы мамлекеттерге биз качкындарды чыгарып кетели, сиздер болсо ошол бизге жардам бергиле чыгарганга деп да. Анан кийин ал маселе бир аз оорчундуу болуп атат. Анткени биз качкындарга баардык эле баардык мамлекеттер да жардам бергенге даяр. Бирок биздин өзүбүздүн жагдай кандай болуп атат да? Өзүбүздүн кыйынчылыктар бар. Анан кийин качкындарды алып келип коюп жиберсең аларды контролдо кимиси алардын арасында кандай кишилер кошулуп кайта ар кайсы мамлекеттерге кирип кетиши мүмкүн деп да. Анткени эми кайсы мамлекет айтпайбы го, Өзбекстан менен Тажикстанга кирген бул аскерлер да болду дагы. Аскерлердин арасында жанагы афган аскерлери качып талибандардан качып киришти дагы. Ошолордун арасында ар кандай жалаңган аскерлер эмес, бирок башка дагы коркунучтуу адамдар дагы киришкен да. Ошонун негизинде, ошол фактылардын негизинде биздин мамлекетибиздин көз карашы мындай болгон. Биз качкындарды азыркы маалда кабыл алынбайбыз. Анткени себептери көп да. Ковид дагы бар. Бизде инфраструктура маселеси оорчундуу болуп атат. Анан кийин аларга жардам бериш үчүн чара колдонуш керек. Аларды регистрация кылып караштырып анан кийин мониторинг кылганга, аерде документтер неметкенге андай да мүмкүнчүлүк жок болуп атат. Ошондуктан ушул кыйынчылыктарга карап туруп биз айттык, Кыргызстан тарабынан биз качкындарга жардам азырынча бере албайбыз деп да. Бирок жардамдарды колдон келишинче Кыргызстандын колунда кандай мүмкүнчүлүктөр бар, ошонун негизинде биз жардам бергенге даярбыз деп да. Түшүнүктүү. Бул маселеде тактай кетсем, ушу Орусиянын риторикасы чөлкөмдү үстөмдүк кылып жаткан жокпу? Балким Орусиядан бир басым болуп жаткан жокпу? Анткени буга чейин президент Путин да айтпады беле качкындарды кабыл албаш керек деген таризде. Мен ойлойм жок, андай эмес. Бирок анткени президент Путиндин айтканы дагы негизи бар да, өзүнүн себеби бар. Эмне үчүн айтылган нерсе? Анткени мен жана айтып кеттим, эми сиз бир аз ал маселени тереңирээк айтсын деген суроо болуп атат. Өзбекстанга, Тажикстанга талибандардан качып аскерлер кирди. Афганистандын улуттук аскерлери да, армиянын аскерлери. Ошолордун арасында алар кирип келгенден кийин эми Өзбекстандын, Тажикстандын өзүнүн силовой структуралары сурап алып маалыматтарды таптап эметкенде арасынан бир канча
adamlarda tattı, özlerinin jarandarı. Bu Afganistan'ın jaranı emes. Özlerinin jarandarı көп жылдардан бери кара списка кирип, ар кайсы террорист топторго кошулган жарандар да. Ошондуктан ошол кокустан дагы болуп кетсе, ошондой маселелер, суроолор көтөрүлсө, ага кандай чара колдонулат? Мисалы, бизде өтө кыйын, мүмкүнчүлүктөр азыраак. Ошону контролдоп кайсыдандар эме болгон. Ошондуктан бул орустардын пикири эмес. Орустардын пикири реалдуу түрдөгү болуп аткан нерсени бул деталдап айткан жок, бирок ушунун негизинде жаралган болот да. Ошондуктан мен ойлойм, алардын ой пикири үстөмдүк болгон жок. Бул жашоо турмуш бүгүнкү күндө. Акырында бир кыскача суроо бере кетейин, Талатбек Мырза, сиз кырдаалды баяндап өттүңүз, сиз айткан сөздөрдөн дагы ошол эле саммиттерде айтылган пикирлерден улам дагы региондо негизи оңой эмес кырдаал өкүм сүрүп жатканын көрүүгө болот. Ушундай сырткы регионалдык чакырыктарды эске алганда Кыргызстан өзүндө эмнеге көңүл буруш керек? Өзүндөгү абал кандай? Мен ойлойм, дайыма мурунтан бери айтып келген, бул радикалдуу топторго же болбосо террористтик топторго көрсөтө турган бул жумуш биринчиден бул социалдык, экономикалык көп жылдардан бери чогулуп келген маселелерди чечүү. Ошого көңүл буруш керек эң биринчи. Анткени элдин көйгөйү чечилсе, анда эл жумушка ээ болсо, маселелери азыраак болсо, экономикалык, социалдык маселелер чечилсе, анда террористтик топторго кошула турган адамдар да асаят да. Экинчиден мен ойлойм, сөзсүз бул өкмөт тарабынан дагы, телевидение, радио тарабынан дагы, биздин урматтуу молдолор дагы мечиттерде ошондой сүйлөшүүлөрдү жаштар менен өткөрүш керек да. Анткени ислам дини, кандай дин болбосун, бирок эми биздин мамлекетте, биздин региондо ислам дини өтө мындай ыйык дин. Дин өзү эч качан эч ким критикалай албайт, анткени жакшы дин. Бирок ошол динди колдонуп алып, ар кайсы максаттарды коюп алып, мамлекетке каршы жасаган иштер көп болуп атат да. Ошондуктан туура эмес ойлорду, туура эмес пикирлерди ошол динге аралаштырып, биздин кээ бир молдолор региондо дагы кээ бир ошолор ошону кылбаш үчүн биз алардын астындагы жанагы орусча айтып почва деп да, ошону жок кылышыбыз керек да. Ал негизги маселе ушул социалдык, экономикалык маселе. Жарайт, аны чечүүгө дайыма ошондой маселелер көтөрүлүп келет. Жарайт, сизге чоң рахмат, Талатбек Мырза, убакыт тапканыңыз үчүн. Биз менен Коопсуздук кеңештин төрагасынын орун басары Талатбек Масадыков Skype аркылуу байланышта болду. Биз деги эле Душанбеде айтылган пикирлер, сунуштар жана чөлкөмдөгү кырдаал тууралуу сөз кылдык. Ишиңизге ийгилик, чоң рахмат. Жакшы болуңуздар, сиздерге да ийгилик.